5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ошондо калганы төрт этаждан башкасы, калганы ошо бир жылда салынып атабы? Акыркы бир жылда салынып атабы? Бир жылда. Силер эмнени карап турсуңар бир жылдан бери? Бир жылдан бери олордуку верховныйга өткөн. Верховныйдан чечим чыккан. Сот исполнительге өткөн. Анан Сиз өзүңүз тааныштырып кетиңизчи. Курбанов Илхом. Я. Курбанов Илхом. Ош шаардык архитектура курулуш көзөмөлдөө башкармалыгы. Адис. Ошол ойдон азыр сот исполнительге өткөн, сот исполнитель бузган жок. Мына жаңы жагдайлар менен булар берген. Бүгүнкү каралууда. Жок, эмне салынып атат бул? Эми биз сот исполнительге бергенбиз, эми сот исполнитель токтотуш керек болчу. Силер бермей беле сот исполнительге? А кана сот исполнитель каякта? Мэрия каякта өзү? Замы да келген жок, мэр да келген жок. Биякта мындай мыйзам барбы Ошто? Шарашкина контора болуп калды да. Шарашкина контора. А? Если мондай стройканы токтото албаса, билбейм, анан кийин биз кандай мамлекет болгонбуз. Жок, мисалы, азыр булардын свети бар экен. Мына могу кран көчөгүн иштеп атыптыр, мага видеосун жөнөтүштү мына биякта жашагандар. Элдер жүрүптүр биякта мындай. Сиз жагынан эмне жумуштарды Биз жагынан алып? светин, суусун өчүргөнгө каттар берилген. Ким өчүрөт аны? Мэриядан неме, мэрияга беребиз, мэрия ошо энергетиктерге, немеге, водоканалга берет. Өчүргөнгө. Нурматов. Же болбосо мэрияга баралы, бияк жабык экен баары бир. Биякта турганда эмне? Суусун, светин өчүрүшүндө качан бердиңер эле? Суусун, светин өчүрүш иш жок. Акыркысы качан берилди? Биринчиси качан берилди? Биринчисин айтыңызчы. Биринчиси ошо курулушту сноско чыкканда эле берилген. 4 жыл мурун берилген, 5 жыл мурун. Жакында дагы бердик. Жакында канча болду? Бир ай болуп калды. Нурбек, мэрияга эле чалыпчы. Чалыпчы, келсинчи бирөөсү. Мэрдин өзү деле келсин. Бул изначально булар неправильно. Социальный объекттер өзү не подлежат же. Да. Только по назначению иштетилиш керек. Ушуну алып кетпесин. Ушуну алып кетпесин. Твои заботы дейм. Жаап коет да кирпичтин үстүнө бир нерсе менен. Ал жөн эле сөз да, мындай эле, мындай бир нерсе менен жаап коет да кирпичти. Мен баягыда келгенде сизге айттым эле го. Сиз бар болчусуз да, ким бар эле жаныңызда? Айткан, бир кирпич ушул жерден жылбасын деген. Өйдө жакта турабы? Иштеп эле атышат күнү. Мен Жогорку Кеңештин депутаты Бишкектен эмнеге Ошко учуп келатам, айтсаңар, эгер менин сөзүм биякта кыймылдабай турган болсо, эгер мондай мыйзамсыз нерселер боло бере турган болсо, анда мен эмне учуп келатам бияка? Бир кирпич жылбасын деген мен үстү жагын ошондо келип айтканда. Биз сиз айткандан кийин эле сотко кайрылганбыз. Жок, токтогон жок, токтогон жок. Эми токтотушту аны сот. Мен ушул домдун жителимин го, күндө көрүп атам. Биз күндө эле. Мен биринчи этажда жашайм. Жакпайсыңарбы? Опечатать этпейсиңерби? Эчтеме опечатать этпейсиңер, киргизбеңер да эч кимди. Почему не опечатали? Мен азыр неме кылайын. Бияктан команда келбесе, ким баштайт? Мен келем эртең кайра азыр. Мэрия менен встретиться бир саат болот. Эми чогулуп ушуларың эми чогулуп. Мэр ордундабы? Иә. Мэр ордундабы? Ким бар? Замын, замдарынан кимиси бар? Иә. Замдарданбы? Токтоп берейинчи азыр, бир азга. Мэрдин кабылдамасы үчүнчү этажда? Ким? Ким спикер? Мэр ким? Ооба. Ордундабы? Жок, Бишкекте. Бишкекте? А сиз ким болосуз? Мен жардамчысы. Иш сапар менен. Жардамчысызбы? Ооба. А дагы кимдер бар мэрияда? Орун басарлар бар. Каякта бар? Алар аркы кабинетте. 300. Жүрүңүз, звонок бербей өтө. Э? Азыр. Баягы боюнча эле, Замир байкем, да, Ошто мыйзам барбы? Что бар мыйзам? Ким айтты? Көчөнү ремонт жүрөт. Неме, баягы стройкада строительный Жанагы работа. бомба этажы? Кандай кассанын? Светтер өчтү. Светтер өчтү? Суусу өчтү. Курулуш депутаттар атышат экен. Курулуш кандай? Суусу жок болсо, свети жок болсо. Свети жок болсо, кран кантип иштейт? Биз Курулуш кетип атабы жигиттер? Жок, жительдер ошентип айтты. А, жительдер, жительдер менен жолуктуңуздарбы? Ооба, азыр ошол жакта жительдер да айтып турат. Азыр чалды, азыр чогулуп алып келдим. Жүрүңүз, барып келбейли ошол жака. Азыр мен комиссияны не кылып коеюн, а эмне? Бияктан экен, мына жака карап. Көчөнүн краны иштеп атат. Азыр жительдер тиякта чогулган, жанындагылар. Жүрүңүздөр, хорошо. Жүрүңүз, барып ошол жерден эметели, чечишели. Мырза, зам мэр биякта ошо строительство боюнча, строительство. Эмне маселе болуп атат сиздерде? Мыйзамсыз курулган курулуш боюнча. Ооба, азыр соттук процесс болуп атпайбы. Эми куруп атпайбы, соттук болгон менен куруп Бул жерде атпайбы, биз иштеп атпайбы. фиксация кылып кеткенбиз, баягы гостиница кандай, булар полностью көзөмөлгө алып атат. Эмнеге? Бир дагы, эже, угасызбы, эже? ГСНнин өкүлү келген. Биз ар ай сайын бул жерде фиксация кылып, полностью маселени карап атабыз. Азыр соттук процесстер болуп атат. Анан мен түшүнбөй атам да, ошо кандай светин үзсөк, свет Иштеп атпайбы, бизде видеолор бар. Суусун үзсөк. Көрсөтсөңөр, көчөк видеону. Ана кимде видео? Иштебесе, 12 этажга чейин жетилген, иштеп атат. Эме менен жүрөлү биз дагы, доказательство. Конечно, жок, доказательство менен жүргүлө. Замир моундай да. Ошону сразу эле бизге айтсаңар болбойбу? Былтыр да жок, эми силер деле шаардын тургундарысыздар да, туурабы? Могу жерде 100 жолу өтсөңүз керек. Айтыш керек. Жок, туруп турсаңыз. Биз деле иштеп атабыз. Я понимаю. Замир байке. Могу жерде сиз мына жерде өтүп атсаңыз керек, туурабы? Кайра эле жүрүп атпайбы, болуптур деп коюп, өткөндө келип Замир кеткен. мырза, мен Жогорку Кеңештин депутатымын. Сиз мага айтып бериңиз азыр. Мага баягы Сиз азыр кое туруңуз дебеңиз мага депчи. Мыйзам иштеп. Замир мырза. Кандай иштеген? Замир мырза. Азыр мыйзамсыз курулуштар боюнча биз Замир мырза маселени дейм. карап атабыз го. Жок, силер канча жылдан бери карап атасыңар, уже 12 этаж курулуп. 5 секунд азыр. Кое туруңузчу. Замир мырза, мен Жогорку Кеңештин депутатымын. Я знаю. Сиз менден кийин сүйлөшүңүз керек. Жок, мен Сиз менден кийин сүйлөшүңүз керек. Мен билем, мен сизден кийин сүйлөштүм. Мен келип туруп, Мындай мен мыйзам менен эметели. Мыйзам менен жашайлы. Замир Эми мырза. азыр видеодо сиз өзүңүз Сиз угуп атасызбы? көрсөтүп, мен просто мындай Мен көрсөтүп беремин өзүм. Кандай өзүм көрсөтөм? Жок, мен көрсөтпөйм. Мен эмне, Бишкектен бери бияка өзүм көрсөткөнгө келдимби? Биз бул жерде Мен, Замир мырза, кое туруңуз дейм мен сизге. Мен сизге дагы бир жолу айтып атам, кое туруңуз дейм. Угайлы. Хорошо, айтыңыз, мен угуп атам. Угайлы, бири бирибизди угайлы берди. Кандай өзүм көрсөтүшүм келдим эле бияка? Жок, сиз айтыңыз, хорошо. Биз чакырып эл видео обращение. Жок, азыр отурсаң, азыр мен бир нерсе чечип, кандай мен өзүм көрсөтүшүм бияка келдим? Жок, сиз мыйзам иштебейт деп ошто деп айтып. Эми иштебей аткан факт болуп атпайбы эми? Кана бул факт? Мына факт, мына факт. Жетекчи чакыралы. Жок, факт мына, налицо турбайбы факт? Мен деле күтөм, мен деле ошо мыйзам. Жок, факт мына турбайбы моунда, кандай факт? Кандай факт керек? 12 этаж болуп кетти бир жылдын ичинде. Биз өткөндө Эрлан мырза келген, Эрлан мырза бул маселени көтөргөн, биз түшүндүрүп бергенбиз. Мен кошуна болгом, мына үйдө турам. Неме, азыр токтоп турат дегениңиз жалган. Ооба, жалган. Жок, хорошо, мен эми баягы бул жерде көрүнүп угулуп атат. То, что бул жерде мыйзамсыз курулуштар анча мынча. Жок, азыр мына көчөкү видео эмнеге мага чейин жетип атат да, сизге чейин жетпей атат? Кайсы видео? Мына көрсөтпөдүбү сизге жаңы эле курулуш жүрүп аткан видеосу? Жок, ошо мен азыр көрүп атпаймынбы, туурабы? Жок, сен эмнеге Ал азыр жерде көрүп? курулушпу же эмне болду? Могу кран иштеп, кирпич ташып. Хорошо, мен сиз менен просто сүйлөшүп атам. Просто билмесем болуп атасыңар силер. Баарын жакшы билесиңер. Могул жерде, мени карасаңыз, могул жерде стройка жүрүп атат көчө күнү. Мен сизге ушуну түшүндүрүп берейинчи. Көчө күнү стройка жүрүп атат ушул жерде. Могу кран иштеп, могу кран өйдө жака кирпичтерди ташып атат. Көчө күнкү болуп аткан окуя да булчу. Силер эгер Ошто мыйзамдуулукту сактай албасаңар, силер эмнеге заммэр болуп жүрөсүңөр Ошто? Вот именно. Жакшы, жооп бергиле. Хорошо. Биз бул боюнча сотко бердик. Качан бердиңер? Качан бердиңер? 2 жылдан бери берилип атат. Азыр сот Канча жолу процесс болгон? Верховный соттон барып, сот исполнитель өткөрүлгөн, токтотуп бузуу боюнчачы. Анан азыр кайра жаңы жагдай менен ачылып, кайра ошо сот иштери кетип атат. Бирок биз светин, суусун өчүргөнгө мэрияга кат бергенбиз. Мэриядан уже өчүрдүк деп бизге кат келген жокпу. Экинчиден, азыр Суу менен свет өчкөндө мындай бир пломба чапталабы, мындай неме чапталабы же жөн эле мындай кесип эле кетип саласыңарбы? Эги свет өчүргөн менен суу өчүргөн. А кана свет өчүргөндөрдү чыгаргылачы, анда ошолор менен сүйлөшөлү. Анда кантип өчүрүшүптүр, кандай кылып неметиптир? Силер мындай болуп атат да, Замир мырза, силерчи өзүңөрдүн мындай башынан баштап мындай аягында эмне болуп кеткенин билбей каласыңар да. Силер свет өчтү деп атасыңар, суу өчтү деп атасыңар. Свет өчкөн болсо, могу кран кантип иштеп атат? Кантип иштеп атат бул кран, свети жок? Ошол вопроско жооп бериңизчи. Бир. Экинчиден, эгер силер сот учуру болуп аткан жерге стройканы токтото албасаңар, эмне жүрөсүңөр биякта? Биз стройканы токтотконго биз сотко беребиз. Жок, ошо эмне жүрөсүңөр? Эмне жүрөсүңөр? Аягына чейин жетпесеңер, эмне жүрөсүңөр? Сот исполнитель өткөрүп атабыз. Жок, ошо сот исполнители ишти кылбаса, анда сот исполнительдерин да чакыргыла бияка. Мен Мыйзамдуулукту башталгандачы мен жаш элем. Мына азыр мынчага чыгып отурам. Сиз айтып атасыз, иштеп атат. Бүгүн деле эртең менен иштеди. Мен кошунасы болом. Акыры мен менен бүтөт экен да баары. Элдер монтип митинг кылайын деп атыптыр, мен токтотуп калдым. Жөн эле койгула, мындай эле сүйлөшөлү депчи. Сиз Оштун мыйзамдуулугун карай турган адам сизсиз. Мыйзамсыз курулуштар боюнча биз мисалы Могул жерде кирпич көтөрүлүп атабы, түшүп атабы, ошону сиз кыласыз. Могул жерде опечатывать эткенди сиз кыласыз. Органдар бар, сот процесс кетип атат, куруп элек бир да мына. Мына куруп атат. Жок, мен айтам, жаңы мыйзамсыз курулуштар деп атам. Булар бизге чейин курулуп калган экен. Булар боюнча азыр, ооба, булар боюнча сот процесси болуп атканга байланыштуу биз азыр толук кандуу аралаша албай атабыз. Сиздер укпагандыгыңыздар үчүн биз түз кетип атабыз. Президентке чейин барабыз. Жок, ошондо могу стройканы азыр ушул жерде, ушул этапта токтотуп коюшум, мен мунун ичинде жашап алышым керекпи? Бунун ичиндеби? Могул жерге ким? Мен. Же биз. Жок, кантип токтотобуз мындай? Жок, кантип токтотобуз? Мен азыр кана, мына эч ким эле жок. Кечээ иштешти, булар дагы бүгүн качып кетти. Жетекчиси мына гостиница сүйлөшүп Атабыз, сиз туура, реально айтсаңыз. Сиз көрбөсөңүз, сиз куруп атсаңыз. Буну биз келип өзүбүз кылбайбыз. Кечинде офис жабык турат. Ал жак, бул жака. Штраф салдырарбы? Айтсаңыз, штраф салдырарбы? Бир суроо силерге: эки стройканы экскаватор кыйла жерин оюп койгон. Ошол эми основание, ошол көтөрө алабы анан? Ал жерде Ооба, убагында жанагы бул жерде жанагы сопротивление материалов деген неме бар, мыйзам бар, туурабы? Ал сопромат деп коет. Сопротивление материалов дегенде ошо сопротивляемость, ошону көтөрө алабы, көтөрө албайбы? Ошо жанагы мына архитекторлор, мына Россияда ошону жооп бериш керек да. Ошону алып туруп экспертизага, канча деңгээлде оюлду. Экскаватор оюп койгон, сырттан жаап коюшту буларды. А улам өдөбөгөн сайын бул масса түшөт, туурабы? Масса болгондон кийин мында кыйшайып туруп жатып калса, Силер мындай кылчы, мен просто дагы башка жерде чогулушум бар да, кечирим сурайм, 5 мүнөт, мен башка жерде чогулушум бар. Мындайча айтайын, Замир мырза, иш алып бара албайт экенсиңер. Реально айтып атайын, алып бара албайт экенсиңер, колуңардан келбейт экен. Мына мен силерге сурап атам, мага азыр опечатканы көрсөтүп бергиле. Эне неме, светти кескен, мага светти кескен жердин немесин, опечаткасын көрсөтүп бергилечи мага. Опечатка кылса болот мындай. Болот. Айтсаңар. Кескенден кийин пломба коюп кетет. Мен аны билбейм, аны. А эмнеге билбейсиз? Мен билем, пломба коюп кетет. Кесип кеткенде пломбаны коет. Мен мамлекет, уксаңар, мен мамлекет могул жердеги светти өчүрүп атам деп туруп, мамлекет пломба коет любой жерге. Кандай билбейсиз ошону? Эми кечээ, бир кече келип Кечээ караш керек эле. Кандай кылалы? Мына элдердин көзүнчө мен сунуш берем сизге, выговор берем, хорошо? Бул боюнча мына сөз, дагы последнее предупреждение. Мен сиздин жетекчиңерге жеткирем. Биз эми өзүбүз бере албайт экен, бирок сунуш катары бере алабыз да. Жетекчисинечи, булардын жетекчисине көзөмөл катуу алыш керек эле бул жерде. Эрлан мырзага мен ал боюнча кошулам, бирок, урматтуу мына жашоочулар, биз деле мына мыйзамды көзөмөлдөө боюнча биз деле иштерди алып барып атабыз, биз деле коркобуз. Жаныңыз менен иш алып барган жоксуз. Эми баары жок нерсе сөз бойдон алып кетип атат. Сиздердин Ошо Ошо мага чалгыла. Эгерде ушундай дагы процесс болсо, мына мен өзүм Эрлан мырзага Бишкекке учуп барам. Анда сот иштебей. Менен күнөө кетти дейм. Ошол азыр мына экинчиде Эрлан мырза экөөбүз мына уже тапшырманы сиз берип атасыз азырчы. Өткөндө мен келсем, бул жерде эч ким жок болгондон жана сизден суранып мен кеткенде бул жерди жөнөткөнмүн. Ошол боюнча биз чара колдонобуз. Немеге, байкеге сөгүш жарыялагандан кийин ошол немесин копиясын мага да жиберип коесузчу, хорошо? Все. Мен ушу акыркы эме болсун, кайра кайра эле биз жогору жака жазып, жогору жака кайрыла беребиз. Проблема жок бул боюнча. Биз бул жерде бир жыл болду алганыбызга.